الله أكبر ولله الحمد. Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу мекендештер, азыр биз учурда Мекке шаарында 2024-жылкы Кыргызстандан келген ажыларыбызды уюштуруу штабынын мүчөлөрү ажыларыбызга, баардык ажыларыбызга тамак аш жасаган Аль Каян Мумайиз компаниясынын ишканасына келдик. Кудайым буйруса, ажыларыбызга жакшы кызмат кылсак, Кыргызстандан келген ажыларыбыз өз убагында тамактанса, ден соолугу жакшы болсо, ибадатка дагы жакшы, көңүлдүү аткарып кетсин деп, ошолордун кызматында кызмат кылып жатабыз. Аллах субханала таала баардык ажыларыбызды аманчылыкта, эсен аман бала чакасынын кашына, өлкөбүзгө жетип барышын Кудайдан сурап кетебиз. Ошондой эле өлкөбүзгө дагы тынччылык, саламатчылык, жакшылыкты ажыларыбыздан суранып атабыз, дуа кылгыла деп. Баарыңыздардын мына ата энесин узаткан балдары бар, кыздары бар, неберелери бар. Бул ата энебиз кандай жүрдү экен, эмне болуп атат экен деп ойлонушат. Баары ордорду менен ажекелерибиз. Дагы айта кетүүчү нерсе, Кыргызстандын ажыларынын табиятына ылайык кыргыз поварлар болсун деген талап да бар эле. Ал кишилер менен да сүйлөштүк, келген поварлар менен. Кыргызстанга ылайык, кыргыздардын табиятына жараша кандай тамак кылып атат, ошол поварлар чындыгында барбы деп, ал жактарды дагы азыр текшерип, сүйлөшүүлөр жүргүзүп жатабыз. Кудайым буйруса, баары жакшы болот деген ойдобуз, иншалла.